Parlament deputat Jamgırchiyevti kılmış жоопкерчилигине тартууга уруксат берди. Бирок көпкө узабай депутат ак үйдүн экинчи кабатынан секирип качып бара жаткан видеосу коомчулукка тарады. Мындай чечимди Жогорку Кеңеш 10 январда кабыл алды. Жамгырчиевти кылмыш жоопкерчилигине тартуу үчүн 69 депутат добуш берди, эч ким каршы чыккан жок. Жамгырчиевке байланыштуу депутаттык комиссия өткөн жылдын декабрь айында башкы прокурор Курмангул Зулушевтин сунушу менен түзүлгөн. Анда депутат Эмил Жамгырчиев мамлекеттик чек араны мыйзамсыз кесип өтүү беренеси боюнча айыпталган. Бул учурда Ташиев Эмил Жамгырчиевти Өзбекстан анын крим авторитети Салимбай Абдувалиев менен жолукканы тууралуу үн каткан соң, Салимбай Абдувалиев муну мойнуна алган маалымат тарады. Ал эми Жогорку Кеңештин депутаты Алишер Эрбаев Жамгырчиевке карата Өзбекстанда да кылмыш иши козголгонун билдирди. Алишер мырза, күчө комиссия ошол депутатты жок катар уруксат берген чечимин чыгарганы айтылды. Бул чечим эмнеге таянып чыгардыңыздар? Башка прокуратуранын сунушу кылмыш жана козголгон иш боюнча. Ошол жерде көрүп тааныш берген. Эмне менен далилдешти башкы прокуратуранын чек араны өткөн өткөн? Анын эми ал жерде айтып атпаймынбы? Кичине жана тергөөнүн копиясы бар деп биз ал боюнча тилкат бердик да. Аны айта албайбыз. Азыр бул жерден ушул как раз биздин коллегалар да берсе керек, азыр башка прокурор келди. Анткени ошолор аны айтып берет да азырчы. Бирок мыйзамсыз өткөнүн тастыктады, сиздер ишендиңиздер, э? Мыйзамдуу өткөнүн ишендик, анткени өзбек тарап менен да кылмыш иш козголду бул боюнча. Кимге козголгон? Жамгырчиевтин. КЖ Групптун ээси Имамедин Ташов жоопко тартылат. Ал төңкөрүш жасоого аракеттенген. Камчыбек Ташиев КЖ Групп курулуш компаниясынын ээси Имамедин Ташов мамлекеттик төңкөрүш жасоо аракети үчүн жоопко тартыларын билдирди. Мына бүгүн биз Имамедин Ташовго ачык айтайын, издөө жарыяладык. Ал азыр бекинип башка мамлекеттердеби же биздин мамлекеттеби биз билбейбиз. Качып жүрөт. Биз аны баары бир кармайбыз. Бүгүнбү, эртеңби, бүрсүгүнбү баары бир кармайбыз, жоопко тартабыз. Мамлекетибизде ошол мамлекетте төңкөрүш уюштурууга даярдангандыгы үчүн биз аны жоопко тартабыз. Күч органдары Ташовту Тилекмат Куренов менен мамлекеттик төңкөрүш жасоо планын түзүп жаткан сүйлөшүүсүн жаздырып алышкан. Индиядагы мейманканада кыргызстандык аялдын жансыз денеси табылды. Кыргызстандын элчилигине 5 январда Ришикеш милициясынан маалымат келип түшкөн. Алдын ала маалыматтар боюнча ал 32 жашта болгон. Өз жанын кыйгандыгы айтылат. Бул факт боюнча милиция кызматкерлери иш козгоду. 8 январда үй бүлөнүн өтүнүчү жана бардык процедуралардан кийин сөөк Кыргызстанга алынып келинген. Индиялык маалымат каражаттары ал Индияга чет элдик туристтер тобу менен 12 декабрда келгенин жазышууда. Бир жыл бою ишкерлердин ишин текшерүүгө тыюу салынды. Ага президент кол койду. Ага ылайык ушул жылдын 31 декабрына чейин ишкердик субъекттерди, бизнес чөйрөнү мамлекеттик органдар тарабынан текшерүү иштери болбойт. Бул тууралуу президент Жапаров социалдык тармактагы баракчасына жазды. Бул чара бизнес чөйрөсүнүн экономикалык иштерин турукташтыруу жана бизнес чөйрөсүн мамлекет тараптан колдоо максатында болуп жаткан айла. Кызмат адамдары негизсиз экономикалык кылмыш аныкталбай туруп эле ишкерлерге текшерүү келген болсо, президенттин администрациясы аркылуу мага кайрылсаңыздар болот. Сөзсүз чара көрөбүз, дейт президент. Баткенде жол тандабастан 3000 куту наркотикалык дары табылды. Милиция допинг рейтинг жүргүзүп, Toyota Land Cruiser унаасынан 32 жаштагы айдоочусун кармаган. Салондо 2700 куту Zardex, 400 куту Lyrica деп аталган дарылар алынган. Учурда тийиштүү экспертизалар дайындалып, сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Кара сууда ажатканага түшүп кеткен 3 жаштагы баланы куткаруучулар алып чыгышты. Дараткананын тешигине түшүп кеткен баланы алып чыгуу үчүн дараткананын чуңкуруна кууш тешик аркылуу түшүүгө туура келген. Бул эрдиги үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги Бектур Шамшиевке капитан аскердик наамын ыйгарды. Ажаткананын тешигинен бала түшкөн жерден биз батпайбыз. Анан ошонун артынан чоң тешик кылып туруп ошо жактан өзүбүз түштүк. Бакырды, ооздорун, мурдуларын эме кылдым, сүрттүм. Тез жардам кызматын өткөрүп берип өзүм ажатканын ичинде туруп тургамын. Ошо тешикти чоңойтту, анан өзүм чыктым да. Где-то 2-3 минутадан өзүм чыккам.